Салам, чоң аятасыңар. Жердин так ортосу аркылуу анын аркы бетине баргыңыз келеби? Бишкектен кудук кассак дүйнөнүн кайсы бөлүгүнөн чыгабыз? Тозокко карай жол жана миңдеген километр тереңдикте жаздырылган үндөр жөнүндө алдыда сөз кылабыз. Силер менен Сайма, биз менен бирге болуңуз. Бир 1990 жыл СССР өлкөсү өзүнүн акыркы күндөрүн кечип жатат. Өлкөнүн түндүк батыш бөлүгүндөгү Кола жарым аралында болуп көрбөгөндөй жечкендик орун алат. 20 жылдан бери касылып жаткан кудук рекорддук 12262 метрге жетип, Гиннес китебине кирет. Бул деги эле биз билген адамзат тарыхындагы эң терең касылган кудук. Мисалы, бул Эйфель мунарасы. Анын бийиктиги 330 метр. Дүйнөдөгү эң бийик имарат Бурж-Халифанын бийиктиги 828 метрге жетет. Ал эми биз сөз кылып жаткан Кола супер терең кудугунун тереңдиги мынча. Бул Эйфель мунарасынын бийиктигинин 33 эсе, Бурж-Халифадан 15 эсе тереңдикте касылган. Мындай тереңдик албетте чоң сезилгени менен жер радиусунун 0,2% гана түзөт. Бул кудук жөнүндөгү бир кызык окуя. Изилдөөчүлөр 12 километр тереңдикке жеткенде боштондукка кезигишет. Кудукка жогорку температурада иштеген микрофонду салып көрүп, төмөндөгү үндөрдү жаздырып алышат. Албетте мындай окуя официалдуу отчеттордо катталган эмес. Окуя чын эле болгонбу, же кимдир бирөөнүн тамашасы экенби, тилекке каршы бүгүн айта албайбыз. Кандай болсо дагы биз өзүбүздүн жер ортосу аркылуу болгон саякатыбызга даярданалы. Алгач жер планетасынын түзүлүшүн эстейли. Өзүңөр билгендей эле жер бир нече катмарлардан турат. Биринчи сырткы катмар же жер кабыгы. Анын калыңдыгы 35 километрден баштап 70 километрге жетет. Кийинки катмар мантия, калыңдыгы 2900 километр. Сырткы ядронун калыңдыгы 2260 километрге жетет. Курамы дээрлик суюк металлдардан турат. Ал эми температурасы кадимки күндүн бетиндеги ысыктыкка жетет, 5500 градус. Андан соң ички ядрого кезигебиз. Калыңдыгы 1300 километр. Сырткы ядрого салыштырмалуу бул катмар катуу металлдардан турат. Жалпылап айтканда жер катмарлары курамы жана температурасынан гана айырмаланбастан гравитация күчүнөн да айырмаланып турат. Жер ортосу аркылуу болгон бул саякатыбыз тандап алган жолубузга жараша бир нече мүнөттөрдөн баштап бир нече күндөргө чейин созулушу мүмкүн. Алгач жердин бир бетинен экинчи бетине чыгуучу тереңдиги 12742 километр болгон туннель казышыбыз керек. Эгерде жердин айлануусун эске ала турган болсок, анда мындай саякат планетабыздын уюлдары аркылуу гана мүмкүн болот. Себеби башка учурларда Кориолист күчү бизди туннелдин бетине чаап салат. Саякатыбыз биз каалагандай орундалыш үчүн Кориолист күчүн шарттуу түрдө эске албай коелу. Мисалы, саякатыбызды Бишкек шаарынын борборунан баштасак, анда планетабыздын бул жеринен чыгабыз. Туннелибиздин бир учу океанда жайгашып калгандыктан ичин металл менен тосуп коелу. Анда эмесе кеттик. Алгач бир нече мүнөт өзгөчө деле эч нерсе болбойт. Бирок канчалык тереңдеген сайын дем алганга оорлошуп, аба басымынын жогорулаганын байкасак болот. Бир нече чакырым өткөн соң өпкөңүз гипераксияга кабылып, кычкылтекке ууланат. Ушул жерден дагы бир шартты өзгөртөбүз. Мисалы, бизде скафандр бар. Ал адамга бериле турган кычкылтекти нормалдаштырып, деги эле адамдын денесине болгон басымды азайта алат. Болбосо жердин ортосунда сиз кичинекей чекитке айланып калмаксыз. Сапарыбызды уладык. Бирок бир нече чакырым өткөндөн кийин температуранын жогорулашынын натыйжасында сиз жылуулук соккусуна кабыласыз. Эскерте кетсек, адам баласы болгону 41 градустан 44 градус ысыктыкка чейин гана чыдай алат.
ал эми жердин ортосунда температура 1000 деген градуска чейин жетет. Дагы бир шартты өзгөртөлү. Биздин скафандр аба басымынан эле эмес, температурадан жана радиациядан дагы сактай ала алсын. Жарым күндөн кийин максималдуу ылдамдыкка жетесиз. Болжол менен саатына 200 км. Абанын каршылыгы андан ашык көйлөнүүгө жол бербейт. Улам тереңдеген сайын жерге тартылуу күчү азайып, туннелдеги абанын каршылыгынын натыйжасында кыймыл бара-бара жайлайт. Жердин ортосуна бир жума аралыгында жетесиз. Бирок алгач туннелге секирген импульсуңуз кайра анын аркы бетине чыгууга жетишпегендиктен жердин ортосунан ары бери отуп жатып, туннелдин ортосуна токтойсуз. Бирок видеонун башында бул саякат бир нече мүнөт дагы болушу мүмкүн дедим эле. Ал үчүн туннелдеги абаны сордуруп вакуум жасашыбыз керек. Бул учурда абанын каршылыгы эске алынбай, орточо ылдамдыгыңыз саатына 24 000 км болот. Ал эми жердин ортосуна келгенде бул ылдамдык 29 000 км жетет да ылдамдануу кайра азайып баштайт. Бирок бул ылдамдануу жердин аркы бетине чыгууга толук жетет. Ал жактан сизди бирөө тосуп алуусу зарыл. Болбосо бул саякат кайра башынан башталат. Мындай жол менен жердин борбору аркылуу анын аркы бетине болгону 42 мүнөт жана 12 секундада жетебиз. Ал эми жаңы изилдөөлөр боюнча бул саякат 38 мүнөт 4 секунда болот деген дагы эсептөөлөр бар. Ушуну менен биздин сапар дагы жыйынтыкталды. Эгерде контент жакса, лайк басып, комментарий калтырыңыз. Бул канал тесттик форматта чыгып жатат. Эгерде сиздерге жакса улантабыз, болбосо